Karakoz menen 9-cu nomurda iş alparıp jatkan uçurum. Mına şunday. Let Howell jekeme jekeden götürüp çıktı dağı darro oynöktöşlerin izdeyt. Ötkörüp erüge mümkünçülügün taptı. Bul jerde Wyatt Mortensen. Ötkörüp alalgan jok. Let Howell takımdan çıkar öyle. Dize erdin kaşına koyup. Çavuldu önüktürüp bara jatap. Let Howell Taygazan tarapka dağı jakındap kaldı. Let Howell jana salım bar. Esep 1-0. Amerika Koşma Ştatı. Let Howell. Geremet. Let Howell 1987 jılkı gökbörücü kavboy. Кыргызстанга келип дагы Норус кубогуна катышкандыгын билебиз. Америка Кошмо Штатынын курама командасынын атынан Элет Хауэлл ушул көк бөрүнүн океандын ары жагына таанылышына чоң бир салымын кошуп жаткан көк бөрүчүлөрдүн бири Азамат Элет Хауэлл. Бүтөрүнө 7 мүнөт калган учурда эсеп сандары теңеп жатат. Тимур Мустафа. Тимур Мустафа бул салымдын автору болду. 88 аргымагын минип жаткан Тимур Мустафа. Кыргыз көкбөрүсүндөгү көзгө көрүнүктүү жылкылардын бири 88. Тимур Мустафа 1996 жылкы көкбөрүчү. Кандай тарзда чыгып келгендигин байкадык. Такымдан чыгарган. Ошол эле замат улакты ыргытты өзү кыйынчылыкта турган учурунда дагы бөктөрүп Тайгазанга салып кеткен. Дагы бир салым керек экен деген. Түшүндүрүп жатышат азыр. Көрүчү. Колайт болду экен. Көрөлүк Let Howell get down демесе булит башталды. Let Howell. Жакшы туруктуу ылдамдыкта келе жатат. Let Howell ыргытуудан ката кетирбейт. Тажрыйба мол эле болду деген чекти. Тең салмактуулукту жоготту. Let Howell натыйжада салым жасай албай калгандыгын көрдүк. Аркасынан колаган Тимур Мустафа 88 менен. Let Howell. Ай ай ай. Let Howell. Колайт азыр. Ал эми Тимур Мустафа 88 менен качат. Тимур Мустафа качты. Тимур Мустафа бара жатат. Let Howell жетейин деп калды аркасынан. Let Howell жетип тоскоолдук көрсөтүшү керек. Жолун тороду бирок эмнеге өтүп кетти. Эсеп 1-0. Тимур Мустафа ката кетирген жок. 88'din ылдамдыгы бир аз тоскоолдук жаратты. Бирок Let Howell атаандашынын жолун торогондун ордуна дал ошол улакты кармап оодарса болмок тартып. Ошондо Тимур Мустафа сала албай калышы мүмкүн болчу. Аттан да жыгылып түштү. Ден соолук каалайлы. Ошентип биринчи жуп 1-0 эсебинде Түркиянын пайдасында булит өтүп Света улакты өңөрдү. Бекемдеп өзүнө ылайыктап эрдин кашына басты. Жес не Света кетти. Ой-ой-ой, ылдамдыкты ашырыш керек. Джейс бир аз кечигип калгандай, ал эми мүмкүнчүлүктөн пайдаланган Башаран Чаалар аркасынан жетип келди. Башаран Чаалар көзөмөлдөп барып эле капталдатып чыгарып кетиши мүмкүн. Азыр салым жасоо мүмкүнчүлүгү болгон жок. Ышкырык бүттү. Акшылыктар бир эмес эки жолу мүмкүнчүлүгүн колунан чыгарып коюшту. Бул сериясында
майлуу кылып өңөрүп жатат. Старт берди. Чалар башаран жана Джесси Света болушунча калканды камчылап аркасынан жетейин деп калган учур Тайгазан деле алыс эмес. Сактап калды Азамат Джесси Света. Салым жасоо мүмкүнчүлүгүн атаандашына берген жок Джесси Света. Кийинки кача турчу оюнчу бул Америка Кошмо Штатынан 5-чи номердагы Брэндон Брайант Шумкар менен качты. Аркасынан коолап келе жаткан Тунжер Чагдасов ракета менен Брайант аттын башын жакшы көзөмөлдөй албай калды. Ошентип отуруп булакты жулдуруп жиберди. Тунжер Чагдасов жулуп кетти. Болотту көрөлүк. Шукарды ойнотуп жатат Брэндон. Эми Тунжер болсо ракета менен. Ооба, ракетанын ылдамдыгы өтө жакшы. Жок, жетпейт сыяктуу. Тайгазанга да жакындап келди Чагдас. Эсеп 2-0. Болду. Түркия улуттук курама командасы, Көкбөрү улуттук курама командасы тайпадагы беттешинде жеңүүчү атанып Америка Кошмо Штатын байге үчүн боло турчу беттештерден четтетип койду. Тунжер Чагдас кубанычында чек жок. Артты карай кетти. Кызыктын баары алдыда урматтуу телекөрүүчү. Başkanım atabeyim başkanım. Yok yok yok. Yok yok. Bayrak tak gel bayrak de.